Значит, в проекте новой редакции Уголовно-процессуального кодекса, который инициирует Генеральная прокуратура, там предусмотрена доследственная проверка, после которой дело должно возбуждаться либо отказываться. И вот там предусмотрено так, что допрос свидетелей, но нет допроса потерпевшего. Получается так, что человек, который обратится с заявлением, его заявление регистрирует в едином реестре преступлений и проступков, и его допрашивают в качестве свидетеля. В последующем, когда у вас будет уголовное дело, они должны его заново допросить в качестве потерпевшего. То есть жертва преступления, он дважды дает показания. И вот особенно по преступлениям в отношении жертв несовершеннолетней, когда женщина становится, который вот это же очень такой момент, когда один раз должны допросить, понимаете? То есть вот этот вариант доследственной проверки, который они предлагают, она наоборот ужесточает это, сложную систему придумывает, создает сложную систему, которая не в интересах человека и не в интересах органов следствия. Я сказал, примерно где-то на 30% их вот эта нагрузка увеличивается на то, что они должны будут составить постановление, там, заявление и так далее, и так далее. Эми дагы бир маселе болуп атпайбы? Ошо мыйзамды, ошо проектисин мындай сапаттуу жазыш керек да. Биз көрүп атпайлы, мен мына көрдүңүзбү чийгилегендерди. Мен таң калыштуу сөздөр, кандай болсун депчи. Мисалга айталы. Азыр бир секунд айтып койсом болобу? Мына жабырлануучу, кыргызча айта берейинби ошо? Жабырлануучу. Азыр мынтип атат. Бизде мындай да, жабырлануучу жанагы арызы РППга регистрация болгондон баштап ал жабырлануучу болуп эсептелет. Булар азыр айтат. Ошо регистрациядан кийин дейт, биз сот ишин козгогонго чейин, сотко чейинки бир тергөөгө чейинки текшерүү өткөрүшүбүз керек дейт. Прокуратура мыйзамга киргизип атат ошентипчи. Азыр следственная проверка. Кылмыш барбы же жокпу дегенчи. Азыр мындай болот да. Азыр ошо проект боюнча мындай сценарий болот. Эгер сиз жабырлануучу катышалы келсеңиз, сизди биринчи күбө катары сурайт. Анан алар ойлонот, козгойлубу, козгобойлубу ишти. Анан макул, козгоду, козгогондон кийин анан жабырлануучу катары сурайт. Түшүнүп атасыз? Биз тескерисинче азыр могу иштеп аткан кодекс боюнча РППга регистрация болгондон баштап ал жабырлануучу болуп эсептелет. Түшүнүп атасызбы? Жабырлануучу болуп дагы бир гана сурайт, болду все. Алар азыр биринчи күбө катары сурап, анан жабырлануучу катары сурап, анан аны жабырлануучу деп таап, анан кийин ал дагы өзүнчө арыз бериш керек. Мени гражданский истес кылгыла депчи. Тиги тергөөчү ага токтом чыгарыш керек. Жабырлануучунун укугу канча бузулуп атат? Тескерисинче жанагы сексуалдык кылмыштуулар жана жаш жетпеген жабырлануучуларды бир гана жолу сураш керек. Ал деген биринчиден кылмыштан жабыр тартып атат. Анан ошо роводдук карап ошо окшогон жанагы бюрократия волокитадан ошондон дагы экинчи вторичный метод атпайбы? Ошо органдардын ар ким сурай берет, элестетсеңиз. Бул кандай нерсе? Ошо ушулай бул жаңылык ошондой да. Ошондуктан бул адам укугуна эмес.